Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Москва шаарындагы метро Новая Черемушкага келдик. Билесиздер, Москва шаарында Азия Микс деген кыргыздардын чоң дүкөнү бар. Ошол боюнча тартканы келдик. Урматтуу мекендештер, биз башта келип женский кийимдерди тартып кеткенбиз, 50% арзандатуулар болуп атат деп, ошол дагы эле уланып жатат. Азыр күзгө буюрса сонун кийимдер келиптир. Асел карындаш өзү маалымат берсин. Ассаламу алейкум, кандайсың? Саламатсызбы, жакшы келе аласыңарбы? Барыңыздарга салам, Азия Микс дүкөнүнүн атынан. Бүгүн биз сиздер менен Азия Микс дүкөнүн дагы бир ирет тааныштырабыз. Мунусунда бизге дагы да жаңы кийимдер келди. Көрүп турганыңыздардай, мурунку чыгарышта айткандай эле, биздин дүкөнүбүздө 400дөн ашык шымдардын түрү бар. Көрүп жатканыңыздар, кааласаңыздар классический мондой, чисто классический тренд болуп жаткан мондой шымдарыбыздын дагы түрлөрү көп. Анан күзгү кышкы сезонго уже биз даярдык баштадык. Мындай болгон жылуу кийимдер күзгү сезонго аябай ыңгайлуу. Джинсовкалардын баары келди. Мондой болгон Прада фирмасынын бомберлери 4900 рубльдан. Негизи бизде бомберлер 3900 рубльдан башталып, 4900 рубльга чейин гана. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде өтө көп шымдардын түрү бар. Анан эң негизгиси, бизде өзүбүздүн самопошив, производство Кытай, Гуанчжоу, мондой болгон өзүбүздүн самопошив шымдарыбыз дагы бар. Келип алып кетсеңиздер болот. Ремени менен, стили сонун. Жана ошондой эле бул жакта батник футболкалар. Деги эле футболка менен шым издей турган болсоңуздар, анда бизге түп түз Азия Микс дүкөнүнө келе берсеңиздер болот. Бул биздин Азия Микс дүкөнүбүз Москва шаарындагы эң чоң дүкөн деп айтсам, жаңылышпайм. Жана ошондой эле кышкы сезонго мондой болгон жылуу утепленный шымдарыбыз дагы уже келип калды Азия Микс дүкөнүбүзгө. Көрүп турганыңыздардай, сапаты сонун, андыктан келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Мондой болгон джемперлер бар, ар кандай расцветкалары дагы бар. Буларыбыздын баасы 2990 рубльдан. Каалаган расцветкасын, жарашканын келип кийип көрүп алып кетсеңиз болот. Жана ошондой эле оверсайз стилин сүйүүчү мырзаларыбыз үчүн мондой болгон пол оверсайз стилиндеги толстовкаларыбыздын дагы көптөгөн түрү бар. Водолазкаларыбыз уже келди. Баягы кыргызда жакшы сөз бар го, «Кыштын камын жазда көр» дегенчи. Эми жаз болбосо дагы, азыр күз убагында уже көрүп койсоңуздар болот. Мондогон классический шымдарыбыздын аябай көп түрү бар. Өзүм айтып кеткендей эле, 400дөн ашык түрлөрү бар. Мондогон өзгөчө стилдеги пол оверсайз джемперлерибиздин дагы аябай көп түрлөрү бар. Мунун баасы 2990 рубль. Мондогон жана мындай ар кандай расцветкалары менен өзүңүздөр каалагандай стилде келип алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле классический кийингенди жакшы көргөн мырзаларыбыз үчүн, көрүп турганыңыздардай, бизде рубашкалардын аябай көп түрлөрү бар. Жана ошондой эле мондогон кардигандар однотонный, мындай скромно кийинген мырзаларыбыз үчүн булар аябай ыңгайлуу. Бир канча түстөр бар. Көрүп турганыңыздардай, бир аз калыңыраак керек дей турган болсоңуздар, мондогон калыңыраак дагы кардигандар. Анан мондогон өтө калың эмес, орточо калыңдыктагы кардигандарыбыздын дагы Азия Микс дүкөнүбүздө түрлөрү аябай көп. Ал эми бул катарга келе турган болсок, бул жерде көрүп турганыңыздардай, бул эки катар тең шымдар. Бул жакта джинсы шымдар, зауженный, деги эле мындай кенен кийем десеңиздер, ар кандай түстөрү менен Азия Микс дүкөнүбүздөн 28-размерден 36-размерге чейин келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Мындайча айтканда, S размерден 4XLге чейин баардык шымдардын түрлөрү бар. Мынакей, бул жакта дагы классический шымдардын аябай көп түрлөрү бар. Бул дагы өзүбүздүн бренд. Көрүп турганыңыздардай, тура эле көргөзүп атамбы, 3200 рубльдан, производство Китай, Гуанчжоу. Сапатына өзүңүздөр келип көрүп, кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Сапаты аябай сонун. Мынакей, однотонный. Негизи мырзалар көбүнчө эле однотонный кийингенди жакшы көрүшөт го. Ошол себептен Азия Микс дүкөнүбүздө көпчүлүк кийимдер эле однотонный болуп келет. Ой, жана ошондой эле бул жакта көрүп турганыңыздардай, рубашкалар. Футболка кийип, үстүнөн ушундай болгон рубашкаларды кийип алсаңыздар, аябай сонун жарашат. Мынакей, азыркы учурда көпчүлүк эле кийип жүргөн, тренд болуп жаткан, аябай модадан калбаган ушундай джинсы рубашкаларыбыздын дагы аябай көп түрлөрү бар. Мынакей, бул жерде эң негизгиси кийимдин сапаты болуп атпайбы. Биздин Азия Микс дүкөнүбүздө көптөгөн кийимдер, баардык эле кийимдер сапаттуу. Могул жерде тигилишинен, пошивинен деле билсеңиздер болот аябай сапаттуу экенин. Азыркы күзгү сезонго эртең менен кечинде кийгенге аябай ыңгайлуу. Мынакей, мондой болгон джинсынын дагы аябай көп түрү бар. Классический шымдар, этот классический эмес, бул полуклассический шымдар. Эгерде чисто классика кийем дей турган болсоңуздар, мондой болгон шымдар дагы Азия Микс дүкөнүбүздөн тапсаңыздар болот. Эми өзүңүздөр байкагандай эле, көбүнчө звездалар кие турган шымдар дагы Азия Микс дүкөнүбүздө бар. Мынакей, өзгөчө стилдеги, кийгенге ыңгайлуу, тизеси чыгып кетет деп коркпойсуздар. Анан ткани дагы мындай түлөп кетпейт, сапатына эми сөз жок. Мынакей, однотонный, тойго барам дей турган болсоңуздар, биздин ушу Азия Микс дүкөнүбүздөн келип алып кетсеңиздер болот. Мынакей, азыркы учурда бренд болуп жаткан Номад фирмасынын мондогон футболкалары дагы Азия Микс дүкөнүбүздө бар. Ар бир адамга сабыр тилеп, мондогон «Сабыр» деген жазуу менен дагы футболкаларды Азия Микс дүкөнүбүзгө алып келгенбиз. Мынакей, эгерде тойго барам деп жүрсөңүздөр, анан жанагындай тердетпей турган синтетика эмес рубашкаларды издесеңиздер, анда Азия Микс дүкөнүбүздөн келип, Босс фирмасынын рубашкаларын алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле бул жерге келгенибизде ар жагыбызда касса. Кассабызда көрүп турганыңыздардай, Дайсондон баштап парфюмдардын да түрү бар. Булар дубайский парфюмдар, 1500 рубльдан мондогон мужской жана женский. Өзүңүзгө жаккан ароматты, өзүңүзгө жаккан жытты келип, Азия Микс дүкөнүбүздөн. Түрлөрү көп да. Ооба, сиз каалаган жыттардын баары бар. Ар бирин жыттап көрүп, тандап алып кетсеңиз болот. Жана ошондой эле бул жака келгенде мырзаларыбыз үчүн ремень, барсетка. Эми Москва шаарында деги эле барсеткасыз жүрүү мүмкүн эмес. Өзүңүздөр билгендей элечи, ар бир бурчта полиция текшерип калат. Ошондуктан документ салып жүргөнгө аябай ыңгайлуу. Лакоста фирмасынын аябай көп, Лакоста, Босс фирмасынын аябай көп барсеткалары Азия Микс дүкөнүбүздө бар. Жана ошондой эле бул жака келсек, спортивный шымдар. Чисто жумушка кием деп шым издеп жаткан болсоңуздар, мырзалар, анда мен сиздерге могу шымдарды сунуштайм. Көрүп жатканыңыздардай, 2500 рубльдан, аябай ыңгайлуу. Мынакей, келип алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле бизге бүгүн жапжаңы болгон мондогон бомберлер келди. Көрүп турганыңыздардай, күзгү сезонго аябай ыңгайлуу, бир канча расцветкалары бар. Бомберлердин бизде баалары 3900 рубльдан башталып, 4900 рубльга чейин. Мондогон классический стилдеги бомберлерибиздин дагы түрлөрү аябай көп. Жана ошондой эле күзгү сезонго ыңгайлуу. Өзүңүздөр билгендей эле, Москва шаарында жаан чачын аябай көп. Ошол себептен мондогон суу өткөрбөй турган капюшону менен ыңгайлуу жеңил курткаларыбыз дагы келди. Буларыбыздын баасы 4500 рубльдан. Көрүп турганыңыздардай, бир канча расцветкалары бар. Мынакей, келип сизге жарашкан тандап алып кетсеңиздер болот. Бул жакта бомберлерибиздин дагы беш алты расцветкалары сөзсүз түрдө Азия Микс дүкөнүбүздө бар. Жана ошондой эле бул жерде көрүп турганыңыздардай, безрукавкалар. Көпчүлүк эле мырзалар жанагындай жеңил водолазка, мончок водолазкаларды кийип туруп, үстүнөн безрукавка кийгенди жакшы көрүшөт го. Ошондуктан ушул Азия Микс дүкөнүбүздө ушундай болгон безрукавкалардын көптөгөн түрлөрүн тапсаңыздар болот. Жана ошондой эле мондой болгон шымдар, Адидас фирмасыныкы, Лакосте фирмасыныкы, Босс фирмасыныкы, деги эле сиз тандаган фирманын баары тең Азия Микс дүкөнүбүздө бар. Жана ошондой эле костюм. Мырзалар, силердин ушул слабый точкаңар десем, жаңылышпай болушум керек. Анткени тойго 2 күн калганда барыңыздар тең өзүңүздөргө костюм издейсиздер, тойго кийип барам деп. Ошондуктан эгерде сиз издеп жаткан болсоңуз, анда Азия Микс дүкөнү эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин сиздерди метро Новый Черемушки жана Водный стадиондо күтөт. Бул жерде сиз каалаган костюмдун баардык түрү бар. Кыргыз элинде жалаң гана тойлор болсун, костюмдар бир гана тойлорго кийилсин дейли. Анда эмесе бул жакта көрүп турганыңыздардай, рубашкалар, костюмдун ичинен кийгенге өзүңүз каалаган түстөгү, каалаган стилдеги, размериңиздеги рубашкаларды тандап алып кетсеңиз болот. Жана ошондой эле мондогон жакасы кичинекей, топчуланып ачыла турган, 2990 рубльга ушундойгон ботинктердин дагы Азия Микс дүкөнүбүздө бир канча расцветкалары, бир канча түрлөрү бар. Көрүп жатканыңыздардай, бул жерде безрукавканын баардык түрлөрү, баардык расцветкалары бар. Анда эмесе мен сиздерге женский кийимдерди көргөзө кетейин. Кеттик. Бул жерде көрүп турганыңыздардай, киргенде эле сумканын бир канча түрү бар. Кааласаңыздар рюкзак, кааласаңыздар мондогон ручной. Залга барам, мага ушундай сумкалар керек дегендер болсо, Азия Микс дүкөнүбүздөн келип, арзан баада алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле бул жерде киргениңиздерде эле бут кийимдер. Мисалга алсак, могул бут кийимдер негизги баасы 3000 рубльдан болгон, азыркы учурда 50% арзандатуу менен болгону 1500 рубльга Азия Микс дүкөнүбүздөн алып кетсеңиз болот. Бул жерде көптөгөн бут кийимдердин түрлөрү бар. Кааласаңыздар полуклассический, кааласаңыздар мондогон спортивный. Өзүңүздүн размериңизди келип тандап, Азия Микс дүкөнүбүздөн алып кете аласыз. Жана ошондой эле бул жакта чемодандарыбыздын дагы түрлөрү аябай көп. Бул жака киргенибизде эле азыр бизде сатып түгөтүп болуп жатпайбы. Бул жерде күзгү, кышкы, жазгы андай айырмасы жок, баардык кийимдер тең болгону 50%дык арзандатуу менен өзүнүн турган баасынан жарымына эле сатылып жатат. Көрүп турганыңыздардай, мондогун пижамаларыбыздын түрлөрү бар. Негизги баасы 2800 рубль болсо, азыркы учурда 1400 рубльга келип, Азия Микс дүкөнүбүздөн алып кете аласыз. Мондогун юбканын бир канча расцветкалары бар, баарын алып көргөзбөй эле коеюн. Мынакей, эгер кааласаңыз, двойкалары бар. Мондогон классический костюмдардын дагы аябай көп түрү бар. Негизги баасы 2900 рубль болсо, арзандатуу менен 1450 рубльга келип алып кете аласыз. Мондогон көйнөктөрдүн дагы көптөгөн түрлөрү бар. Жада калса, могу үстүндө кийип турган двойка дагы ушул Азия Микс дүкөнүнөн алынган, мага аябай жакты. Мондогон азыркы күзгү сезонго аябай ыңгайлуу бомберлердин, жеңил да, кышкыга жарабайт, бирок күзүндө кийсеңиздер болот. Мондогон женферлер, шымдардын бул жерде да женский, негизи эле Азия Микс дүкөнү шымга аябай бай. Бул жерде дагы женский шымдардын аябай көп түрлөрү бар. Азыркы учурда баардык размерлери в наличии бар, андыктан сатылып түгөнүп кете элегинде келип алып жетишип калсаңыздар болот. Көрүп турганыңыздардай, бир канча түрдөгү безрукавкалардын дагы түрлөрү көп. Мондогон футболкаларыбыз бар. Аябай популярный болгон мондогон карго юбкалар, мондогон женский шымдар, ар кандай расцветкары аябай көп. Мынакей, бул менин үстүмдө кийип турган кардигандын эле коричневый түсү. Көйнөктөр, өзүңүзгө эмне керек болсо, айымдар, ушул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Бул жерде айымдарга тиешелүү бут кийим, сумка, кийимдер, юбкалар деги эле баардык нерсени тапсаңыздар болот. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде дагы курткалар азыркы күзгү сезонго аябай ыңгайлуу. Анан киргенибизде эле бул жакта мырзаларыбыз үчүн бут кийимдер. Көрүп турганыңыздардай, Азия Микс дүкөнүбүздө сиз каалаган, сиз издеген бут кийимдин баары бар. 39-размерден башталып 45-размерге чейин баардык классический, спортивный, полуклассический деги эле баардык бут кийимдерди тапсаңыздар болот. Көрүп турганыңыздардай, мондогон сонун бут кийимдер да бар. Жада калса, үйгө тапочка издеп жаткан болсоңуз дагы, Азия Микс дүкөнүбүздөн келип тапочка алып кетсеңиз болот. Мынакей, лоферлар ар кандай расцветкада, мондогон сонун бут кийимдер бар. Булар жанакындай дагестанский кожа деп коет, эко кожа, тез эле мондай жыртылып кетпейт да. Мынакей, көрүп жатканыңыздардай, классический бут кийимдердин дагы аябай көп түрү бар. Анан бул жака келгенибизде электроника. Бул жерден сиздер, бул жакта карасаңыздар, баш кийимдердин, кепкалардын, калпактын баардык түрлөрүн табасыздар. Ал эми оң жакта караганыбызда, бул жакта электроникалар. Сиз каалаган powerbank, сиз каалаган наушник, сиз каалаган зарядник деги эле баардык электроникаларды Азия Микс дүкөнүбүздөн тапсаңыз болот. Анан кийин сааттар. Бул жерде женский, мужской сааттардын көптөгөн түрлөрү бар, көрүп жатканыңыздардай. Бир гана сааттар эмес, жада калса көз айнек, очкилердин дагы көптөгөн түрлөрүн Азия Микс дүкөнүбүздөн тапсаңыздар болот. Аябай сонун, жакшы жаңылыктар экен. Кийимдер да аябай сонун экен, а? Как раз кыш келди, күз келди. Ооба, новое поступление болуп жатат, буюрса дагы болот. Азыркы мурунку чыгарылышка караганда 50% көп новый поступление болду. Ооба, кийимдер, э? Ал кезде көбүнчө баштагыга караганда жайкы сезонго ыңгайлуу кийимдер болсо, азыркы учурда в основном күзгү сезонго ыңгайлуу кийимдердин көбү келди. Аябай сонун, ишиңиздерге ийгилик. Адрестер кайсы метролор? Адрестери Водный стадиондо жана ошондой эле Новый Черемушкиде эки дүкөнүбүз тең эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин без выходной иштейт. Эки дүкөнүбүздө тең кийимдер окшош, андыктан кайсыл адрес сизге жакын болсо, ошол жактан келип өзүңүзгө жаккан кийимди тандап алып кетсеңиз болот. Доставкалар барбы? Доставкалар бар. Доставкалар бар. Метро чейин. Ошо экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар, урматтуу мекендештер. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, туугандар, келип сонун сапаттуу кийимдерден кийинип кетиңиздер. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Ассалам алейкум жалпыңыздарга. Жана ошондой эле биздин Инстаграм каналыбызга, Инстаграм баракчабызга катталганды унутпаңыздар. Барыңыздарды күтөбүз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.